Кыргыз кодекси. Адат, кайрымдуулук, кошумча жамандык жакшылыкка элибиздин бири бирине көрсөткөн жардамы, урмат сыйы. Ар ким алына жараша акча, мал, кийит, эгин тегин, чөп чар, отун суу жай айтат. Берешен элибиз ортодон чыгарып, белгилүү өлчөм чыгарат же биригип мал соет. Ал шарттуу түрдө болуп, ыраажа деп да аталат. Айыл арасында же тууган ичинде жоону жукалардын башына жаманчылык түшсө, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, ага өмөчөктөп жардам берүү, жеңилин жерден, оорун колдон алуу биздин элде бар. Кошумча чогултуу элибиздин урматы. Сооп тилөө адамгерчиликтин бир түрү. Бирөөлөрдүн керегине жароо, бейбечараларга колдон келишинче каралашуу, аны нарк билгендик кылып катарга алып жүрүү, жону жукаларга тамак аш, эгин тегин берүү, кийим кечектерин эски ускуларын.